Ассалам алейкум жалпыга. Ош шаарындагы светофор деп киргизсем, аябай просмотр көп болуп кетиптир. Акыйкатты туура сүйлөгөн адамдар көп болуптур, ошолорду көрүп жүрөк жылыды. Ошондой акыйкатты сүйлөгөн, туура сүйлөгөн адамдар көп болсо, жаркын келечегибиз бар экенине ишенесиң. Ошентип жүрөгүң дагы жылый түшөт, настроение ң көтөрүлүп, дальше жакшы жашоого умтуласың да. Анан жанагы ГАИ ге окшоп эле нагрудной знагы 085 ушундай болуш керек, видеодо бар. Туура нерсени туура эмес, туура эмес нерсени туура деп эле, мындай бир нерсени жакшынан сурасаң деле, только кычып жооп берип, только сайылып эле, жиниң келтирип, вроде жиниң келтирбей эле адамга: «Сизге эч менин доом жок». Ошол адамдын нагрудной бул жеринде камера бар эле, ошол камераны көрө турган болсочу, полный ошону толук көргөнгө мен мындай жакшы болот эле да, көрсөтсөчү. Көрсөтпөйт да менимче, же кыркып көрсөтөт. Мен эмне, бул подстава деген жерим эле көрсөтүп коюшу мүмкүн, же өздөрүнө керектүү жерин кыркып көрсөтүп коюшу мүмкүн. Толук чыгарсын ошону. Толук чыгарса, ошол ГАИ нин өтө грубый экени, жинин келтирип, мен жинимди келтирбесем деле, о ГАИ ге вообще асылбай, вообще жинимди келтирбей, жакшына эле сүйлөп туруп коеюн. Мамлекет кызматчыларын сыйлайм мен, жакшы эле мындай сүйлөшөлү, жакшы неме айтып атам, бул светофордо катачылык бар экен десең, жок, эч кандай сенде катачылык деп эле вообще сайылып туруп алды да. Ошолор көрүнмөк да баардыгычы, бирок могу видеону көрсөтпөйт. Толук көрсөтүп койсо, аябай жакшы болмок.